Assalamu alaikum. Birinci soru. Sizlerde döngülüktü avtounalardan kopsuzluğu boyunca teknikalık reglament var mı yok mu? Albette döngülüktörde boyunca var. Teknikalık reglament var. Teknikalık reglament производствого öndürüşkü gana berilet. Döngülük çıkardı. Teknikalık reglamentin negizinde çıkardı. Yok, döngülüktü avtounalardan kopsuzluğu boyunca teknikalık reglament aytıp otam. Anday yok reglament. Yok, e? Бұл дүниелік практикада бар, ошоны бір қарап қойсаңыздар. Анан екінші сұро. Эми күңүрттөп алабыз деп қалағандай қылып беребі же жарық өткөрімділігі бойынша талап болуы. Мысалы, Россияда светопропускаемость бойынша талап бар ушундай, жарық өткөрімділігі бойынша 70% болсын керек. Сіздерде ше? Андай талап жоқ. Қалағандай, бәлкім тақыр жарық өткөзбей тұрған қой болса да өзінің еркі болады, ә? Дутый деп қояды ғой жаңа. Ова. Түсінікті. Анан мен түсініп алдым да, негізі айдоочунун көзү талыбаш үчүн же болбосо салон автосалон ысып кетпеш үчүн алдыңкы айнектерге уруксат берилип жүрөт кээ бир өлкөлөрдө. Эмне үчүн бизде каптал айнектер? Анткени коопсуз шаардын алкагында ошол эмелер бар, талаптар бар. Ошол талаптарга биз каршы эмете албайбыз. Жана коопсуздук максатында ошол мыйзам бузуларды эмелердин фиксациялоо ошо алдыңкы терезеден өтөт. Түшүнүктүү. Мисалы Францияда, Голландияда арканкы эшиктин айнектерин уруксат берилет. Бизде ошо алдыңкы эшиктин айнектерин уруксат берилгенде мен таң калып атам да. Анан дагы бир маселе, бул лингвистикалык мааниде, лингвистикалык эксперт заңда карады, бирок буга мааниде эле бербеп жатыр. Балким мен атайын терминологияны түшүнбөй атам. Мына Кыргыз Республикасы Министрлер кабинетинин аныктаган тартипте транспорт каражатынын алдыңкы эшиктеринин каптал айнектерин күңүрттөөгө акы төлөө негизинде уруксатталууга. Каптал айнек, алдын кешиктин айнектери ансыз эле каптал айнектер да. Же эмне капталдан башка да айнектери барбы? Алдынан эшик ачылган бир да машина жок да. Эмне үчүн алдын кешиктин каптал айнектери да башкача сөз кошулган дейм да? Же мен түшүнбөгөн бир терминология бар бул жерде. Бул лингвистикалык мааниде. Карап чыгайлык аны. Караңыздар, анткени түшүнбөй калат го адамдар. Алдын кешикти ансыз эле каптал айнек, анын алдыңкы айнеги жок, туурабы? Ушуну карасаңыздар. Анан ишиңиздер көбөйүп кетпейби? Ансыз деле азыр биздин ушул майда иштеген кызматкерлер көбүнчө күңүрттөлгөн айнектүү эшик машинелерди токтотот. Ансыз деле анан ишиңер көбөйүп кетпейби? Улам токтото берип. Бул мындай да, биз деген эмне жанакы лицензиясы жок автоунааларды токтотобуз. А бул боюнча жанакындай карчек системасы келсе, киргизсек, анан азыркы берип аткан сунуштар боюнча QR код менен киргизсек андай деле жумуш көбөйт го деп биз ойлойбуз да. Түшүнүктүү, ушундай рисктер бар. Анан дагы бир маселе таксилерге мен башында укпай калдым, кечирип коюңуздар. Таксилерге уруксат берилеби, берилбейби? Коомдук транспортторго. Берилбейт. Коомдук транспортко берилбейт. Чоң рахмат. Баягы техникалык регламент деген керек, ушул документ иштеп чыксаңыздар бул өтө маанилүү. Рахмат сиздерге.